кеттик. Мисалы урматтуу досум мейрман жана аяшым Салтанат, бүгүнкү болуп аткан тойуңар кут болсун. Келечекте алдыңкы жакшы эң ыймандуу президенттердин келишине себепкер болгон жаштардан болгон өзүңөрдө бактылуу ошол эми силерге каалоом бүгүнкү кечеңерди аябай салтанатта жогорку деңгээлде өткөрүп алышыңарды каалайм. Биздин үйлөрдүн артынан чоң элек болбосо дагы ушул колубуздан келсинчи бактылуу болгон. Үстүнү караңгы. Өндөр түшүп калды. Бүгүн эмне кетип кеткен? Кетип эле.